Ишиң жаман деп, айланайын Семетей деген сөзгө көнүп кой. Биригин көргөбөштүн далөсүн эми жерге коюп кой. Эй, ойдогудай болуп кой деп, ошентип турганда, бири турган жанагы көргөбөштүн далөсүн көк телкиндин үстүнө отургузуп туруптур. Так, ошентип Семети мындайды гана мыктап кылыптыр. Ошо кезде карасаң, шыпырып алып жүгөндү көк тулпар мыктап чапканда, ала качып көбөштү. Көбөштүн дегин ошондон айласы гана мыктап түгөндүң. Арыстан баатыр Семетей атасынын дүйнөсүн баарысын кайраң алган соң, кумарга мыктап канган соң, так ошондо карасаң, арыстан Манас баласы басылып санаасы. Так ошондо карасаң, эй, ошо кезде карасаң, кайраң эми букаргаң аттана гана турган кези эли. Ошолордун баарысын Семетей гана турдуң эскерип. Букаргаң эми барууну, кайра назар салууну Семетей гана ойгоң алыптыр. Букарга бүгүн барууга Семетей даярданып калыптыр. Эй. Алтайдагы кыргыз журт кичиң Алтай, чоң Алтай бүтүн дүйнөнү алыптыр. Кас душмандан бошотуп, азаттык колго тийгени, ханын шайлап бу кыргыз эгемен элдин бирине айланганын көрдүңбү? Өз өзүнчө өкмөт бийлик кылып, кыргыз журт билип калган кез экен. Катылганды бу кыргыз камырдай кылып, калайык илеп калган кез экен. Катылгандын катыгын берип калган кез экен. Атаны дүнүйө түгөнгөн сайын түтөгөн түгөнгүрдүн тукуму өлгөн сайын өрчүгөн өрттөнгүрдүн тукуму көксөгөнү кыргыздын болуп турган кез экен. Көдөндөгү көп тарты чөгүп турган кез экен. Бу иште калган арманын каны болгон Манаска төгүп турган кез экен. Көрө элек жердин Ала Тоо аз ганактай кыргыз журт көрүп турган кез экен. Ала Тоодун укканда көзүнүн жашын онтала төгүп турган кез экен. Бүкүндөрү малкени атаны дүнүйө. Бөгүп турган кези экен. Ала-Тоонун уккан даңалыгын кыргыз жаңы журт эжебеден мурда жетчүдөй, калкым чөгүп гана турган кези экен. Бүтүндөй Алтай жергесин кас душмандан бошотуп, эң ага сабаң аппактуу айгайлаган ызы-чуу, көк асама көк-көктүү көктү жарган ызы-чуу өз өзүнчө келип алып, бүтүндөй Алтай жергесин кече кас душмандан бошотуп, атаны куярман күнү канга даңга кара келгенде, кабарга катык жооп берип, катынчу душман жоксунбал, эң өз бийлигин кылышып, аты күн азгана кыргыздын канын шайлап алыптыр. Катыны канды карачы, катыны бастай кылышып, атаны окуй дүнүйө душманыңдын баарысын тындым тындым кылышып, дагы ошондо көрдүңбү, тагдыр ташы кыргыздын өтө кулап турган кез, атаны окуй дүнүйө калайыктын ичинде эң агаласа каны карасы калайыкка кеп айтып, ушуну күндү кыргызга жараткан Кудай көк Теңири куттуу кылсын деп айтып, тилек кылган. Андан көп атаны окуй дүнүйө кең Алтайдын жерине ыраазы болушуп, жараткан Кудай Теңирге эң ыраазылык билдирип, аты чалышып, жылкысынан карачы каным берген. Мындан көп ача туяк төрт түлүк эң андан сойгон. Мындан көп так ошондо көрдүңбү, тилектин алышып, тилөө кылган. Мындан көп Кудай бетин көргөзбөң ушул жерден карачың, азганакай бу кыргыз көгөрүп жаткан кезимде, жер акысын Теңирге берип жаткан. Андан көп бетеге белден буралган кең Алтайга кыргыздын мыктап эме карачы ыраазы болушуп, колунда жок бир эки жесири калган байбиче эң жогунан карачы жети токош жасатып, жергели журттун баарына жыт чыгарган. Дагы көп атаны окуй дүнүйө эң агарып жүргөн жерим деп, ой, эриниге жүгүнүп, күн чыгыштан күн батыш эң эки дүйнө барсын сезип аткан. Андан көп жараткан Кудай көк Теңир ушул жерден колдоду, зарлап келген кыргыздын зарын уккан, ушул жер эң тозуп келген кыргыздын көдөндөгү арман эң арманын билген, ушул жер ай көлүм Манасга улам багы болуп, кыргызга туулуп калган, ушул жер тетиги булаңгыр тартып уруштанган Кара Тоонун этеги атаңдын дүнүйө карап карап алышып, эге талбай жаткан. Андан көп эң өргөлөрүн төшүнөн артып алып карачы, 90 уру мелечек кийип алып, башына чачпактарын шыгырап, ала тоонун укканда шашкандарын. Андан көп байбичелер карачы баркылдашып калышты. Атаңдын көрө дүнүйөң аңгеме дүкөн курушуп, аң азгана кыргыз жамы журт эми бүгүн шуудурап гана жалпы калыштың. Эл бийлеген карысы Балтабайың эр Жакып эң үчеринин карачы атаны окуй дүнүйө көк тулаң Алтайдын көксөп келер бекемди, карагаттай кайран көз, камчы бою жаш кетип, бөдөнө сындуу кайран көз, эриндерден бөлөк бөлөк жаш кетип. Боздогондор андан көп, атаны кокуй дүнүйө. Чыңырып ыйлап, чыркырап жараткан Кудай Теңирин. Эй, күн нуру бизге тийди деп, эй, күн элиң элек биз дагы, эми күн көрөрүм тайгы эйм, эй, ушун алтай жерибиз. Эй, келгендин эстеп бир эйлеп атаңдын көрө дүнүйө, азат болгон кыргыз журут. Эй, жыргалын эстеп бир боздойт, ак кийизген салышып, отургузуп алышып, хан көтөрүп Манасты, эй, бийлигин эстеп бир боздойт атаңдын көрө дүнүйө. Эй, кече боюнда бар келин ичин жарып алышып, иштеп турган баланы уустап кеткен карачы. Кокуй аламатын билести, малы жеген чөөнө май оттугун берчилең, аның эстеп бир боздоп, Кудай бетин көргөзбө. Бирин бири көп коштоп, бүгүн боздоп гана жатат карылар. Жалпы журттун баарысы малдуу келген кыргыздан. Мал дүнүйө казына чачсам экен деп ойлоп, жерден алган ырыскы жерге берсем деп ойлоп, көктөн келген ырыскы көккө берсем деп ойлоп, жер эле кайып шаймерден. 40 жилтендин баарысы кайып арбак кыргызга. О, катарбагыңар бай, бүгүн баарын берсем деп ойло. Аманат жанга сан дүйнө, эң алып эмне кылабыз? Эң ала туу беш жериңе барып эмне кылабыз? Деп ошентип карачы, сан дүнүйөң оокатка, тоюп калган дагы бар. Атаны кокуй дүнүйө, кетпеймин деп Алтайдан кайра конуп калган дагы бар. Атаңдын көрүү дүнүйөгө ар кандай кызык башталды. Тигиң Алтай жериңе эмиң анташып гана кыргыз калган. Андан ак балта туруп кеп айтат: эң антуу кыргыз журтумдун алтын казык, куу казык ушул жерде деп айтат. Куту калды кыргыздын, куту менен кетелиң, айланайын калайык, бириң калып бул жерде, бириң кетсек жерме. Анда кутубуз кетер чачылып, бакыт деген тоголок, кутуң деген казыгым. Эң ынтымагың жок болсо, эң ушул келген бакытың, анан бу да бир гана кетет жоголотуп. Аныктап айтам кебимдин, айланайын кыргыз журт. Бакыт деген тоголок, ынтымактуу кетпесек, бар бейлин кыргыздын көктөн келген ырыскы, анан калкым бир заматта жоголоту. Камдангыла жалпыңар, эң айланайын кыргыз журт, эң улуудан калган салтыбыз аман бир эсен болсун калкыңар деп ошентип карачы, жалпы журттун баарысы жараданып дүрүлүп калганы. Атаны кокуй дүнүйө, жеринеге жүгүнүп, күн батышка бет алып, жараткан Кудай Теңириге: о, күн батарым болгондон ичер суум түгөнүп, а дүйнөнү көргөндө барса келбес чын жагың эми чындап келгенде. Эң өрүдөгүнөн казы көп, айланайын калайык, кургак жерден сазы көп. Ушул Алтай жерге кайра сөөгүм келсе деп боздогондор андан көп. Күн чыгышка бет алып, жеринеге сыйынып, эң эртеңки урпак келечек күн көрөрүң карачы күндөй жарык болсо деп. Бузгундур андан көп 90 ырым барысын, ушуну жалган жалпысын бир ырымга байлашып, ырымдашып, айлашып, ырымы менен жол алып, ыры менен мол алып, так ошондо карачы, кошук айтып, энелер качып жаткан андан көп. Жомогу кетти болжурап, жомоктон жомок уланып, сөздөрдөн сөздөр куралып, берметин сөздүн карачы терип бир жаткан андан көп. Атаны кокуй дүнүйө канатын күлөп, шуңкардай күлөп бир жаткан андан көп. Калкы ичинде карачы богозу бар, бары бар, балозу бар, кары бар. Бирин айтып, моминтип айланайын калайык. Алтай жерим карачы зарлап келген жер элем, жыргап кетип баратам. Өңүлүп келген жер элем, өнүп кетип баратам. Атаңдын көрү дүнүйө кабырга сөөгүм кайышып, атаңдын көрүң арман күн. Так ошондон карачы эң этим бунуп, көк жашык, каным бунуп, бир кашык өлбөгөн жанга келди элем. Бүгүн көйүп гана кетип баратам, жетим келген жер эле бүгүн жер менен кетип баратам. Сага согончогум эшилип, айдалынын кечинин оюп келген жер эле бүгүн тоюп кетип баратам. Атаңдын көрүң арман күн. Так ошондо карачы бетеге белден буралган, майың майың басканы, мажүрүм талдай чачтары кыялга кызыл жаккандай, кызыл күймө шай кийип, кыздары бозбоп баратат. Баскан жерим карачы көк тулаң шибери чөп эле, кайсы жерине көп эле эң алары боздоп бул кетти. Ордо чийим алышкан эң ордунун баарын калтырып, кийгендери кандагай, калкым жүргөндөрү шамдагай, жигиттери боздоп баратат. Атаны кокуй дүнүйө бешигин мыктап терметкен, аңыр менен ырдап элиткен. Так ошондо карачы эң өлсө да кошок эшиткен келиндер жүрөт 42. Булар да боздоп кете албайт. Атаңдын көрүң арман күн. Так ошондо карачы бул Алтайдын жерине, Алтайдын жери калайык өчкөн отун тамгызган, өлгөн жанын тиргизген жалгыз үмүт ошол жер. Кечең үмүттүн шоолаң өчкөндө, Ала Тоодон кыргыз өт Алтайга көчкөндө, алты үйлүү кыргыз бар деле, бүгүн ааламга сыйып кетчүдөй сансыз кыргыз келатат. Көк бука менен бар деле жалгыз калган көк бука бүгүн көк бука менен кете албайт. Аты жок кыргыз бар деле, астыга салсаң сан жылкы, эми жылкысы менен кете албайт. Казы жеген кайран жангар өпкөгө зар болуп зарлап барган жер эле бүгүн зарлап гана какшап кете албайт. Тиктирине карасаң, бул Алтайдын карачы отурдан буга коюлган, Удурдан чөй суюлган, адырдан аркан куюлган, адырдын чөбү суюлган, терекке тууган куштары калкым теминип гана турат учкан. Кайынга тууган куштары кокуйгун камынып гана турат учкан. Жер токойдун ичинде жан бүткөндүн баары бар. Токоюн карап бир боздоп, тамылжып мыктап сараган улуу тоонун улары. Күнүнө зарлап каламба деп ушинтип карачы, улар үнүн укпасам, өлгөн жанга барабар өкүмү күчтүү кыргыздын деп ушинтип карачы, үнүнө зарлап кеткен бар атаңдын көрө дүнүйө. Эң арчынарда бир бала тамылжып мыктап таңшыған бұлбұл үнүнө талгак болуп калбайм деп, эң эркегиң айткан ушуну кеп, булбулунун карачы, сагынып калсам деп ойлоп зар какшаган дагы бар. Айланайын карайык, бөкөн кууп айлаган суусунда күмүш баады бар, суу ичкенде карачы таза күмүш мондай актан суунун ичишкен эң ал сууна алтайдын көнүп калган жери элек. Айланайын калайык, журушкан элек, эң алтайым сендей жер элек деп ушинтип карачы, анысын карап бир айлап, суу казган ийин жок, эчип койгон чийим жок, тегизден карап бир боздоп, кунанын чаап тередеткен. Айланайын калайык, эң абартан кыргыз элдеткен, анысын карап бир боздоп, так ошондо көрдүңбү, жамы журттун баарысы жарданып карап калышты. Жарукер алтай жер үчүн бүгүн жамали гана түшүп калыштың. Боздогон кыргыз жалпысың ошондон кабар алың. Айланайын калайык, эмиң аныгын гана кеттин салалың. Жалтай кыргыз журт, жамы журттун баарысы жогорушуп алышып, чоң курултайганына эми жетип алышып, чогулганын көрдүңбү, чочун элдин баары бар, кече катылгандын катыгын берип келген эди Манас, артта калган сан дүйнө сарты менен аскерин кошуп алган эмесми? Артта калган ак үйлү, жесир калган катынын тосуп алган эмеспи? Тонсуз келген аскерге тон жакшысын кийгизип, атсыз келген аскерге ат жакшысын мингизип, тойбой келген аскерди тоюнтуп койгон эмеспи? Кызыры чыгып жүзүнө, нуру чыгып сөзүнө, баарын кылган эмеспи? Көксөгөнүн аскердин ашык кылган эмеспи? Аскери чоң урушка казатка машык кылган эмесми? Ошондо көрдүңбү, алар туура той ойлоп, кичигең Алтайга келгенде калмакман капырдан, эң ак мусулман дининин эми чындап өткөндөй акнар түбөдөй чөккөндөй, ушул жерден марыды, ушул жерден жарыды, эл Манасты көрдү элек, көрүп көңүлү болду элек. Айланайын калайык, эң өчкөн отту тамгызды, өлгөн жанды тиргизди, элиним гана Манас, кең Алтай. Байтал менин балыгыбыз Баркыр ата кишчилик, казы менен жал жедик. Айланайын калайык, ушул жерге келгенде каймак менен май жедик деп ошентип карачы, дыйканчылык кылышкан, эгинип калайык, ушул жерден карачы, аппак нанын табышкан, күмүш суусун ичишип, далай эле чыргашып, далай жыргал өткөн жер, 12 жылдан бир карай Айкөл Манас кабыллар, так ошондо көрдүңбү? Айланайын калайык, ушул жерде чоңоюп талгак болгон эмеспи? Азган актай кыргызды кайра. Карабастан көп карабай, күнүң Манас кабылан, так ошондо көрөдүңбү, эл кылгандан эмеспи, телегейин кыргыздын тең кылгандан эмеспи, келечегин кыргыздын калкым кең кылгандан эмеспи. Кандык түптөр Манас, ойлонойун калайык. Ушул жерден карачы, 40 чилтенге жолугуп, Абу Насир Айкожоң, Айкожонун өзүнө кол бергенден эмеспи, кызыр дарып кыргызды шайколдогон эр эле. Кызырыңа карачы, Айкөл Манас кабылан кол бергенден эмеспи, бүтүн дүйнөң ааламды чалып келген бедеги, көзү сопу жолунда, аса таяк колунда, ак мусулман жолунда, Абу Насир Айкожоң ак кишиге жолугуп, ак мусулман дининен кабар алган эмеспи, атаны кокуй дүнүйө курал жарак барысын ак келтери баш кылып, ачалбасын төш кылып, аны алган эмеспи, 40 чилтенге жолугуп, кайыбынан карачы, бөленин барысы шайколдогон эрлери, кайыптардын барысын ал кең Алтайдан көргөндө, көрүп көңүлү бөлгөндө, ошол жактан колдоочу чындап келген эмеспи, атаны кокуй дүнүйөң азганактай кыргызды тыңдап келген эмеспи, эми жете бергенде, ойлонойун калайык, таштап кете бергенде, кандай ишим болот деп, Айкөлүң гана артын бир карайт. Ал алгачкы кирдик барысың, Айкөлүңдүн карачы, кечээ катылгандын катыгын берген жериң эмеспи, биринчи ирет каканга кабар кеткен эмеспи, канча ирет келген кулдорун так ошондо Айкөлүң катыгын берип, баарына азат кылган эмеспи, шыргый найза колго алып, атаңдын гүлү дүнүйө курк менен нечелин саап койгон эмеспи, сөз бербеген чеченин чаап койгон эмеспи, тоодон ашып ар жака кечээ эле чендеген дөөлөрдү чаап алган эмеспи, айланайын калайын, көк желкеден алышып, ошол жерге чабышып, как төбөдөн турганда, айланайын калайын, көңүлүм муктап турганда болбой калган эмеспи, купулуна журтуңдун толбой калган эмеспи, азганактай кыргыз журт 84дү бир барып, так ошондо көрдүңбү, алган жериң эмеспи, эң атаны кокуй дүнүйө марал көчү бетегиң уркундара барысын чаркастандын талаасы кам болгонуң эмеспи, бир эмес, Манас кабылан эки иреттин карачы кам болгонуң эмеспи, бир Манас көк жалың, айланайын калайык, шаң болгонуң эмеспи, 90 жылкы союшуп той кылганың ушул жер, айланайын калайык, азганакай кыргыздын тоюнганың ушул жер, кечээ боздоп барган кезинде эң ушул жерди карачы, коштоп алган кезинде тоюнганың ушул жер, жыртык арбак бүтөлгөнүң ушул жер, кыйшыгы кыргыздын түзүлгөнүң ушул жер, айланайын калайык, ириси кыргыздын түзүлгөнүң ушул жер, бөксө жери кыргыздын толгон жериң ушул жери, кең Алтайдын талаасы так ошондо карачы, айланайын калайык, арбытып сөздү косуучу жалгыз өгүз момундай самалынан айланып, үмүтүң өчкөн кыргыздын үмүтү жанып келди эле, так ошондо көрдүңбү, ак шумкарын алдырып, азганакай кыргыздын улаңыш тартып уруштанган кара тоонун этеги барган жериң эмеспи, так ошондо көрдүңбү, айланайын калайык, Айкөлүң Манас кабылан бүгүн салган гана жериң эмеспи. 12 жылдан бир карай, Айкөл Манас кабылан барган жериң эмеспи, барып келип көп жерге чалган жериң эмеспи, кичиң Алтай, чоң Алтай алган жериң эмеспи, аң ар кызыкты карачы азат кылып кабылан салган жериң эмеспи, эң ушул Алтай жеринен эрдиктери көрүнүп, эченердин өлтүрүлүп, өкмөтүң курушуп, өзү бийлик кылышып, бий болгонуң эмеспи, так ошондо көрдүңбү, айланайын калайык, көрүп көңүлү бөлдүңбү, эрман коёнуң Манас кабылан адатулла той ойлоп, баягындай болбостон. Эшик ичиндеги көп арбанын сыртына чыгып калыптыр. Айкөл Манас кабылан айланайын калайык. Эми гана кебин салбаптыр. Жалпы журттун баарысы кең Алтайдын талаага чогулушуп алышып, камданып калышып, эң өргөлөрдүн баарысын буураларга артышып, качыры бар, өгүз бар, айгыры бар, байтал бар. Ошолордун баарысы, топосу бар, малы бар, төрт түлүктүн баары бар. Айланайын калайык, эми чымдап асышып, комдолорун салышып, аккан кызын жазанып, токуп алып калайык. Түмөн деген кул менен эми турду карачы, азырланып алышып, түмөн болгон себеби дүйшөлбү күнү жаңы жаңырак айтып берели. Алтын күнү кыргыз журт бул Алтайга барганы түмөн колго айланды. Так ошондо көрдүңбү, жалгыз калган көк өгүз, көк өгүздөн барганда төрт түлүгү баталбай, жүргөн жерин карачы, шагы менен маталбай, мындай сан дүйнөгө эмне болуп ушу турган кыргыздар мындай гана жашоону көрүп келген эмесми? Атаны кокуй арман күн көзүнүн жашын канталла төгүп келген эмесми? Могу жерге келгенде эң аз гана кыргыз журт калкын бөгүп гана келген эмесми? Уй, түмөндөгөн кул менен даярданып алышты, эң ала тоо бейиш деп жалпысы даяр болуп калышты. Ытырыгы куйдун майылның оюсун салып алган калпакка канча мынча көз назар тийбесин деп ойлоп, чапандарын кийишип, тамтың тамтың басышкан. Тай бөбөктүн балы бар, кишенешип ээрчиген аргымактан карачы, айланайын калайык. Кунаны бар, тайы бар, жабагысы, малы бар, ошолордун баарысы эми жетип келип тур. Так ошондо көрдүңбү, эң адырда жылкың алабаш, айгырыңан алабаш, адырда жылкың арты сал, тоодо жылкы тогуз сан. Айгырыңан тур айгыр, камбар тагыр айгыр, колдоп келген бир эле. Так ошондо көрдүңбү, адырдагы сан жылкы, ошол жылкы бир эле. Айланайын кылайык, ошол жерге барганда эң айгырларын алдырып, астыга жүрчү берди. Эң эр азамат жалпысы эң мукташып, басмайыл бек тартып, эки тизгин бир чылбыры кармай калып эрип, толуп калган айгырдын суутпастан бирнешип, узай беттин көргөзбө көчкөн суудай кирдешип, эми даярданып алган. Оң колуна карачы, кылыч менен калканын илип алган кези экен. Узай беттин көргөзбө, сол колунда сырнайза, мукабилдүү сырнайза, кармай калып эмери, астынан душман көп чыкса, кармай төбөгө тартып жиберип, анада колгон алыптыр. Канчыгасын көрдүңбү, өлөнөйүн колайык, укса дагы белинде, жаргакшымай көтүндө, жайгашкан жолдун бетинде ушул турган көп кыргыз азабаттын элдери эң астыга чыгып алады. Булар турду кеп куруп, береним гана балта кеп куруп жүрсүм. Жамы журттун баарысы жалпы даяр болгондо, баады карачы, эми чындап толгондо, улуу отун жагышып, улуунун салышып, жети кабат жерине карачы, ыраазылык айтышып, алты кабат асманды көктүн ээси, көк теңири, көк теңирдин өзүнө булар ыраазылык айтышып, дагы жети амысы күн чыгыш менен күн батыш, төгөрөктүн төрт бурчу, түндүк менен түштүгү, ушулардын ордуна да чындап эми кеп айтып, чындык кылас ниетин кеп айтканда бек айтып, ниетин түзүп калышты. Атаны кокуй дүнүйө байтал менен балыгыбыз акыркы ирет ичишип, так ошондо көрдүңбү, казы жеген кайран жан кара өпкөгө зар болбой, күнүн карачы жыргал болсун деп тилеп, жалпы тилек кылышып, тилек кылган жеринен. Акбоз мени чалышып да ошондо көрдүңбү, жартысын карачы, эми чындап ачышып, аз гана кайгыргызган осийин деп айтышып, жалпысына берет элең. Эми Акбоз бейдин ниетин айланайын калайык, жегениңди аңарманда, жебегенди аңарманда, бал өңдөнгөн турбайбы, так ошондо көрдүңбү. Ушунда мынчындашып алгандарын карачы, ушул иттин дамын дагы бирден жесек деп, Кудай бетин көргөзсө, ушул жерге бир кайтып дагы бир ирет келсек деп ниет кылган дагы бар. Так ошондо көрдүңбү, жартың этин береги, байтал менен калайык, карып менен мискинге деп ошентип карачы, жолдон өткөн биреги кербенчилер баары бар. Кербенчиден уккан кас душманын карачы, каңгайман журтунда бүгүн каптап келет деп уккан, соодагерден сөз уккан, ошолорго беришип, жетим менен жесирге жартысына беришип, жерден өзүндү ушул жерде карачы, бир эле менен береги карга кузгун жору бар, алардын бул жерде ырыскысы бар элең, арда мыктап берели деп ошентип карачы, жатетинага беришти. Ушул турган көп кыргыз канын муздап келген кызыл кан жанар тууду атылды, аны жерге көмүштү. Жердин үстүн карачы, жашыл чымга бөлөшүп, казып койгон жерлерин эми чындап көмүштү. Кудай бетин көргөзбөй, эдендиги билинип, балтабан гана турду кайрылып. Эми балтанын жайы мындай: кече күндү карачы, нуру чыгып жүзүндө, көктөн түшө калгандай, көргүчтүү баргандай, айдан түшө калгандай, ажары башкан каргандай. Балтан таттуу кеби бар ушул турган балтанын, айланайын кылайык, көбүдөн да көп көплөмү бар. Кече күнү карачы, далай деген кас душман эрман аска мындай катырылып турганда, Нурлалтайдын талаадан эми жете бергендей, кос душман араса эми келе бергендей, Акбалта гана туран ой, көп айтып атам. Эң Акбалтаңа карачы, эмиң баары кылдап кеп айтат, нуру чыгып жүзүнө, асмандан түшкөн ак нуру колдоп алган көрүнө, тоңдалысы кең экен, телегей тең экен. Манастын манас болушун ушул турган аба кең кеп кылып алыптыр. Так ошондо көрдүңбү, эң астыга салсаң ак жолтой, артта жүрсөң саң колдой, тетиги балтаң абабыз эми кебин салыптыр. Так ошондо көрдүңбү, баары кылдап балтабаң эң алаңча болбосун ортого чыгып алыптыр. Айланайын калайык, эң Ала Тоо бейиш жерибиз, аргын кыргыз элибиз, ошол жерге барганда эми чындап көчөлү. Бул Алтайдын жеринен улуу көчтүн баарысы мындай мыктап кылалы деп ошентип карачы, Ала Тоо көздөй жылалы деп ошентип балтабаң алтын кебин салганда, даярданган жаңы жігіт «Макул, макул, макул» деп, бул айтканың акыл деп, эрем мана көк жалың эң атырылтып булгунтуп, кара жаак кулдурсун, курсагы улак тундурсун, колундагы камчыны кармай калып мерип, астындагы бууданга такынга тартып жиберип, эң оюнуң манас көй качкан эми мындай кеп айтат: «Айланайын калайык, атамдан калган анжиян албай кантип коеюн, атам урас жериме болбой кантип коеюн?» деп ошентип карачы, анжиянды бир айтып, Ала Тоо бейиш оюну эң ушул жерде бир айтып, кечээ күнү карачы, өз атасы Жакып хан андан мыктап кеп уккан, жети атабыз кан өтүп, жергелүү журтка даң өтүп, алты атабыз кан өтүп, аалам журтка даң өтүп, эң анын кебин бир айтып, так ошондо көрдүңбү, ак балтадан паанасын угуп калган Эрманас эң анын эстеп бир айтып, калайыктын баарына эң кайрылып калыптыр. Так ошондо көрдүңбү, мында турган абакең эң оюнуң манас көк ашка ак балтанын жанында баркыңдашып алышып, даярданган жамын журт эми жолго салышып жөнөй турган кез келди. Кудай бетин көргөзбө, эң Алтайыңдын белинен. Ала Тоо бейиш жериңе көчө турган кез келди. Күн тайкы деп так ошондо карачы, ушул турган элиңди көксөгөндөр андан көп. Ала Тоо бейиш жерим деп так ошондо карачы, кечээ көчүп келген жериңди жыргап жаткан кезиңде Ороздун онунун Алоке деген кан чыгып, айбатынан жан чыгып, атаң күлүү дүнүйө как төбөдөн басканда, төрт түлүгүн чачканда, төрүнө кундук казганда, бири түшүп тереңге, бири кетти кереңге, бириң келдиң Каңгайга, бириң келдиң Алтайга. Так ошондо карачы, Алтайдагы бул кыргыз үнү жетип кудайга, ушул турган кыргыздын көксөгөнү болду окшойт. Атаны кокуй дүнүйө купуруна толду окшойт. Жараткан Кудай, теңириң, айланаң кудурет, көксөгөнүң кыргыздын бүгүн кара чындап берди окшойт.